Үйден эметип койгон жакшы. Краскаларды сыгып же. Мындай болуп калат да ана. Кегирлетиш. Кыргызстандык Алик Мамазияев Стамбул шаарына Орусиядан келди. Учурда башка кыргыз сүрөтчүлөр менен чогуу тарыхый Стамбул шаарынын көз жоосун алган кооз аймактарын кагаз бетине түшүрүп жүрөт. Стамбулда мотив аябай көп экен. Тарткангачы. Мечиттер көп экен. Эски жанагындай эмелер үйлөр. Анан деңиз тартсаң болот экен. Айя Софияны тартты. Султан Ахмет тартты. Анан жанагы Фенер деген жерге бардык, ал жерде да жакшы эмелер бар экен. Кыргызстандан жана Казакстандан келген сүрөтчүлөр нөшөрлөнгөн жаанга алдырбай ишке киришти. Бизге жок. Бизге кар жаасы деле тоскоо болбойт. Бул сүрөтчүлөр тобунун аксакалы Болотбек Мамбетов 22 жылдан бери Түркияда жашап эмгектенет. Сүрөт өнөрүн аркалаган кыл калем чевери миңдеген портрет живописьтерди тарткан. Бүгүн чыгармачыл топ менен Стамбулдун белгилүү Кыз мунарасынын маңдайына келип ишке киришти. Детальдарды чогултуп алып, ченеке деп ана үйгө барып, анан бир деген чогултмай да. Мындай ыкма, бир ыкмалардын эмети болот. Действительно, Стамбулда эмелер өтө көп да, мына майда чүйдө, мындай ар кандай стиль, классицизм, классика кирбейт, османский деген османский кирбейт, өзүнчө бир башка бир эме. Башы мындай ая эме да, бир стиль жок да, мындай эме. Ая богатый шаар. Жакшыбек Жунушов бул чыгармачылык топко Бишкектен келип кошулган. Бүгүн жаанга алдырбай адатынча көчөдөгү адамдардын элесин кагаз бетине түшүрүп баштады. Багы болгон нерсе, турган нерсе чагылып көрүнөт, кызык туурак болот да. Анткени мындай күндөрү көлөкөй менен башка күндүн жарык менен болгондо баягы аябай көп светтер болуп кетет да. А мында болсо кичине баары мындай токтоо өңдө болот да жамгырда. Анан ушу жанагы чагылганы менен жерге отражение деп коет го, ошонусу менен кызыктуу да жамгырда. Анан көпкө туруп иштегенге жакшы, анткени өң өзгөрбөйт көпкө чейин. Күн тийип турганда кичине баягы көлөкөнү кууп калабыз да, жылай атабыз. Бүгүн чыктык ошо жамгырда иштейли деп. Ачык асман алдында чоң шаардын ызы чуусуна аралашып сүрөт тартып жаткан кыргыз сүрөтчүлөрдү жергиликтүүлөр өзгөчө таң калып карап суктанып жатышты. Санатын не кадар гүзел болгонун көрүйөрүм. Искусствонун кандай күч экенин карап таң калып турам. Сүрөтчүгө тоскоол болбой, анын кыймыл аракеттерин карап толкунданып кеттим. Кандай керемет. Чок гүзел. О, жергиликтүү өтө эмеде, өтө назик, кызыгып анан силер каяктасыңар келип сүрөткө түшүп биздин эмебизде. Кээде кисичкасы алып ана кой сүрөт тартмыш болуп кой. Ошондой эмелерде канча турат, сатасыңар, сатпайсыңар деп. Анан дагы бир эме кызыктуу нерсе сурайт да художниктер келип, а силер кандай болуп чогулуп калдыңар? Кандай болуп чогулуп? Алар да таң калып атышат. Кандай болуп чогулуп калдык? Чогулуп калдык. Биз таң калыштуу эчтеке деле жок. Жок, бирөө уюштурдубу дегепчи. Жок, эч кандай обязательно уюштуруш кереги жок деп ойлойм да. Эгерде художниктин ичинде бирдеке бар болсо, бирдеке бири бирин жакшы көргөн, бирдеке көрсөтөйүн, бирдеке эметейин десе, бир арага өзүлөрү келип калат. Ниети түз болсо эле баары түз болот дегендей. Мен бул 5 кишиден турган кыргызстандык бул чыгармачылык топту сүрөт өнөрүнө болгон ышкы бириктирип турат. Алар жер кыдырып сүрөт тартып, чыгармачылыгын өркүндөтүүнү максат кылышууда. Буга чейин бешөө биригип Анталия шаарында өнөр кана ачышкан. Эми Стамбулда тарткан сүрөттөрүн бир айдан кийин көргөзмөгө коюуну көздөшүүдө. Андан түшкөн каражат менен келерки жылы башка өлкөлөрдөгү кызыктуу шаарларды кыдырып, сүрөт тартып, өнөрүн өркүндөтүүнү ниет кылып жатышат. Эльвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.